Эфирде жаңылықтар, студияда Нуркамал Тұрсынбекова, саламатсыздар ба. Атамекен фракциясының жетекчісі Алмамбет Шықмаматовтың қылмыс іші тоқтатылды. Бұл мағлұматты депутат өзі тастықтап, баға қойылған айып дәлелденбегені мәлім болды. Шықмаматовқа қозғалған іште қылмыстың құрамы жоқ екені анықталып тоқтатылған. Алмамбет Шықмаматовқа 2011 жылы есептеу палатасының аудиторы болып тұрғанда. Аялына таңдық автоунаны 14600 долларға тендер арқылы өз мекемесіне сатуға аралашқан деген айып тағылған. Бұл іш Бішкектің 1-ші май райондық сотында қаралып, Шықмаматов 5 миллион сом айыпқа жығылған. Бірақ депутат соттың мұндай шешіміне қарсы екенін білдіріп, Бішкек шартық сотына қайырылған. Екінші инстанция райондық соттың үкімін жоққа шығарып, тергеудегі айрым тақталбаған жағдайларды оңдау талауыменен іште қайра тергеуге жөнелткен. Музафар Исаков депутаттық мандатын тапшыру жөнінде арыз жазды. Бұл тұралуы Борбордық шайлау комиссиясы мәлімдеді. КСДП фракциясының мүшесі Музафар Исаков өз қалаусыменен депутаттық мандатынан баш тартып жатқаны туралы арызды кече тапшырған. Ал жақын қарада Боршайком тарауынан қаралып қанаттандырылады. Еске салсақ, Музафар Исаковқа өткен жылы коррупция беренесі бойынша қылмыс іші қозғалған. Ал 2010-15 жылдары Сузақ райондағы Ташбұлақ айыл өкіметінде іштеп тұрғанда 315 мызамсыз тоқтым чығарған жана анымен айыл чарба бағытындағы 15 гектар жерде жеке тұрақ жай тұрғызуға беріп жіберген деп айыпталуда. Текшере келгенде жер иелері өз тілкелерін 1500-3000 долларға чейін сатып алғанын білдірішкен. Эми Музафар Исаковтың ордуна КСДП партиясының тізмесінде кейінгі болып тұрған Өмірбек Бакиров депутат болып келіші мүмкін. Ал жоғарғы кеңештің 5-ші шақырылышының депутаты болған. Капиталдың Қырғызстандан тышқа ағылусы күч алды. 2018 жылдың 10 айында өткен жылдың ұшыл мезгіліне салыштырмалы жеке тараптардың банктар арқылы тышқа қаражат қоторысу 22%-ға көбейген. Бұл туралы ұлттық банктің жетекшілігі бүгін мәлімет жиынында білдірді. Расми өкілдер бұл көрінішті тыштан автоуналарды алып келуінің кескін көбейгенімен байланыштырушыда. Бірақ эксперттер өлкөдө коррупциямен күреш күч алғанына байланыштуу мыйзамсыз топтолгон байлыктар тышка чыгарылып жатат дешүүдө. Ошондой эле тышкы факторлордун таасири да роль ойноп жатат дегендер бар. Бул туурасында кабарчыбыз Мирбек Айткеев адистердин пикирлерин угуп келди. Улуттук банктын маалыматы боюнча быйылкы жылдын 10 айында Кыргызстандан тышка чыгарылган капиталдын көлөмү 444 миллион долларга көбөйгөн. Бул сумма өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 22%-га көп. Бул соңку 10 айдын жыйынтыгы боюнча маалымат. Ал эми ноябрь жана декабрь айларынын статистикалык маалыматы азырынча чыга элек экен. Адистер октябрь айында эле 56 миллион доллар тышка агылганын айтышууда. Улуттук банктын жетекчилиги мындай жагдайлардын түзүлүшүн өкмөттүн соңку чечимдери менен байланыштырышууда. Улуттук банктын маалыматы боюнча жана божомолу боюнча бул физикалык жарандарын акчанын которулушу четке көбөйүшү быйылкы жылы өкмөттүн автотранспорттук унаалардын растаможка деңгээлин төмөндөсүнө байланыштуу да. Бүгүнкү күнү статистика боюнча Кыргызстанга көбүрөөк машина кире баштады. Бирок эксперттер тыштан келген автоунааларга бажы төлөмдөрүнүн азайуусу бул көрүнүшкө анчалык таасир этпейт деген пикирлерди карманышууда. Алар капиталдын сыртка чыгуусун жыл башында башталган коррупция менен күрөшкө байланыштырышат. Башкача айтканда мамлекет башчысынын мурдагы жана азыркы аткаминерлердин декларациясы текшерилип, мыйзамсыз жолдор менен байыгандар ачыкталарын айтканы, ири кызматтарда отургандарды камакка алуусу буга түрткү берди дешет эксперттер. Я думаю, что вот этот отток валюты из республики. Менин оюмча каражаттардын тышка чыгып кетип жатканы коррупция менен күрөшүүгө байланыштуу болуп жатат. Анткени мыйзамсыз жолдор менен 90-чу жылдардан бери байлык тапкандар капиталын өлкөдөн тышкары жерде сактоого өтүштү. Алар коррупция менен күрөшүү боюнча ири компания башталганын сезишүүдө. Анын үстүнө каржы полициясынын банк кутучаларын текшерүү боюнча чечим да көп суроолорду жараткандай болду. Менин жеке оюмда жергиликтүү бийликтерден тарта экс-президент, премьер-министр, министрлер ири өлчөмдөгү каражаттарды табышкан. Өлкө эгемендүүлүк алгандан бери 30-дан ашык өкмөт башчысы болду. Алар каражаттарын коопсуз жактарга жашыруу аракетин көрүп жатат. 2018 жылдын 9 айында Кыргызстанга келген түз инвестициялар 344 миллион долларды түзгөн. Бирок 328 миллион доллар кайра сыртка чыгарылып кеткен. Башкача айтканда, инвестициянын жеке тараптардын акча которуу системаларына тиешеси жок дешет адистер. Ишкерлер коомчулугу бул көрүнүштү 3 нерсе менен байланыштырышат. Алар капиталдын коопсуздугун
тауарынын жетиштүү камсыздалбай жатышы, экономикадагы туруксуздук жана региондогу өлкөлөр ортосунда инвестиция үчүн атаандаштык, мамлекет жогорудагы маселелерди тез арада чечпесе, капиталды сыртка чыгаруу дагы уланышы мүмкүн дешет ишкерлер. Кандайдыр бир кепилдиктерди, коопсуздукту балким жарандарыбыз же ишкерлерибиз көрө албай, балким башка өлкөлөргө же алыскы өлкөлөргө мындай чыгарышы мүмкүн дегенчи. Экинчиден инвестицияларды коргоо боюнча ал ошол эле жанагы салык саясаттын туруктуулугу, мамлекеттик экономикалык саясаттын туруктуулугу. Эгерде ал туруктуу болбосо, анда эгерде биз кайра-кайра салыктарды көтөрө берсек, жаңы төлөмдөрдү киргизе берсек, туруктуулукту байкабай, балким акчасын чыгарганга аракет кылышы мүмкүн. Кыскасы, эми инвестицияларды коргош керек. Ишкерлерди, жарандарды мындай кичинекей баладай бөпөлөп туруп, көлөкөгө багышыбыз керек да. Айрым эксперттер каражаттардын банктар аркылуу тышка которулуп жатышын импортко дагы байланыштырышат. Алсак, узап бараткан жылы тышкы соода жүгүртүү 5 миллиард 375 миллион доллар болсо, анын 4 миллиарддан ашыгын импорт түзгөн. Экспорт 1 миллиард 322 миллион болгон. Деген менен тыштан товар алып келүү үчүн чыккан каражаттар банк аркылуу гана эмес, көбүнчө башка жолдор менен чыгат экен. Демек, капиталдын тышка агылуусу арамакчыларды жашыруу аракеттерине көбүрөөк байланыштуу деген пикирлер басымдуулук кылууда. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС. Финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматтын жетекчиси Гүлөмжан Анарбаевке сөгүш берилди. Бул тууралуу буйрукка премьер-министр Мухаммед-Калый Абылгазиев кол койду. Мындай чечимге эмне себеп болгону азырынча ачыктала элек. Буга чейин финансылык чалгындоо кызматы коммерциялык банктардагы эсептердин жана уячалардын ээлери боюнча маалыматты талап кылган катты интернетте жарыяланган. Бирок мекеме жетекчилиги ал боюнча түшүндүрмө берип жатып, банк кардарларынын канча акчасы жана уячада эмне сактаган тууралуу маалымат албай тургандарын купуялуулуктун сакталышына кепилдик берген. Бул талапка банктар бирикмеси, экономика министрлиги жана жогорку кеңештин кээ бир депутаттары каршы пикирин билдиришкен. Өкмөт башчыдан сөгүш алган Гүлөмжан Анарбаев быйыл 6-июлда финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматтын төрагасы болуп дайындалган. Кыргызстандын мыкты студенттери мамлекет башчыдан сыйлык алышты. Быйыл президенттин стипендиясына өлкөбүздөгү бардык окуу жайларынан келген 69 студент татыды. Жолугушууда Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан мыкты, жогорку билимдүү, сабаттуу кадрларга муктаж экенин белгиледи. Анткени өлкө алдында мезгил талабы жана чакырыктары койгон көп маселелер болуп, аларды чечүү зарыл. Президенттик сыйлыкка сынактык таңдоо болуп, 38 окуу жайдын мугалимдер кеңешинен 210 студент сунушталып, алардын 140 өткөн. Кыргызстан өнүгүш үчүн эң негизги биринчи билим керек. Билим керек. Биз мамлекет өзүбүз дагы мына улуттук стратегияда кабыл алганда дагы ушу билим тармагы эң приоритеттүү тармак болуп кабыл алынды. Мамлекеттик бюджеттен дагы бул тармак эң артыкчылыктуу каржылануу мына багытта болот. Биз буйруса билим берүү тармагына мына жылда бюджеттен каражаттары көбөйүп келип атат. Будан ары дагы бул ушул маселени көзөмөлдөө болот. Андан кийин кандай мамлекет болбосун, кандай коом болбосун, бул билимсиз эч качан өнүгө албайт. Биз дагы мамлекетибиз мына башка мамлекеттен артта калбай, ошол алдыңкы мамлекеттердин арасында болуш үчүн биз жакшы кадрларды даярдап, аларга көңүл буруп, аларга шарт түзүп беришибиз керек. Россияда жол кырсыгында кыргызстандык жаран каза тапты. Авария 3 күн мурда Рязань шаарына жакын жерде болгон. Анда 2 жүк ташуучу унаа кагылышкан. Россиянын өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, Тольятти шаарынын 39 жаштагы жашоочусу чиркегичи менен МАЗ үлгүсүндөгү унаасын башкарып бара жатып, жолдун каршы тилкесине чыгып кетип, Рено унаасын сүзүп алган. Жеңил машинаны айдап бара жаткан 38 жаштагы кыргызстандык жаран алган жаракатынан улам көз жумган. МАЗдын айдоочусу ооруканага жеткирилди. Россияда курулушта иштеп жүргөн кыргызстандык каза болду. Маалыматты Россиядагы кыргыз элчилиги ырастады. 21 декабрда Санкт-Петербург шаарындагы курулушта конструкция кулап түшүп, 2 адам каза болуп, бирөө жабыркаган. Маркумдардын бири 28 жаштагы экени белгилүү болду. Азыркы тапта Санкт-Петербург шаарындагы консулдук кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү менен биргеликте каза болгон жарандын сөөгүн мекенине жеткирүү маселесин чечип жатышат.
Ош шаарында 21 жаштагы келинди карактоого шектелген жаш улан кыздар кармалды. Алардын арасында жашы 18-ге толуу электер дагы бар. Окуя 23 декабрда кечки саат 5:30 Масалиев көчөсүндө жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн биринде болгон. 5 кишиден турган банда үй ээсин бычак менен коркутуп $1500, 13000 сом акчасын, iPhone 6 уюлдук телефонун, 3500 сомдук курткасын жана башка буюмдарын алып кетишкен. Эртеси күнү бул кылмышка шектелип 5 адам кармалган. Алардын жанынан жабырлануучунун үйүнө жоголгон айрым далил буюмдар табылган. Учурда бул боюнча тергөө иштери башталып, кармалгандардын баш коргоо чарасы каралууда. Кылмышка шектүүлөрдүн арасында Ош шаарындагы кыздардын мушташы боюнча кылмыш иштеги башка фигурант да бар. Буга чейин интернетте окуучуну канжалата сабаган дал ушул өспүрүм кыздын видеосу тараган. Бирок милиция кызматкерлери ал кызды камакка албай коюу берип коюшкан. Данышман Инсандар коомдук фонду жылдын мыкты ишмерлерин аныктап, аларга сыйлыктарды тапшырды. Атайы уюштурулган иш-чарада эмгеги жана таланты менен өзгөчөлөнгөн инсандарга Кылым Баатыры төш белгиси, жылдын мыкты инсаны алтын медали жана насаатчы алтын жылдыз медали тапшырылды. Иш-чара көңүл көтөргөн концерт менен коштолуп, сый урматка татыган инсандарга жагымдуу маанай тартууланды. Иш-чарага белгилүү комузчу, Кыргыз СССРнин эмгек сиңирген артисти, СССРдин эл артисти жана педагог Самара Токтокунова да чакырылган. Ага Кылым Баатыры ордени ыйгарылды. Данышман инсандар коому мага ушул алтын медаль тапшырып аткан экен. Анан ошого мен ыраазычылыгымды билдирем жетекчисине. Негизи баягы адамдын иштеген ишин жогору баалалып турса, ал иштеген адам ушунчалык баягы таасирленип дагы жакшы иштер жасагысы келет экен. Анан менин иштеген ишим болсо, мынакей 25 жыл болду консерваторияга. Юбилей өттү, мына 25 жылдан бери консерваторияда эмгектенем. Консерваториянын профессорумун, Кудай буйурса, анан жакшынакай таланттардын баарын таптап атабыз. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Биздин канал менен бирге болуңуздар.